Мен кызым кечкеле 5 жаштагы бала муктаганды жакшы көрөбү же кандай түшүнбөйм. Уйкудан тургусу келбейт, ыйлай берет. Тамакты да көп жебейт, иммунитет эмне менен көтөрсөк болот деп. Биринчиден бала 5 жашта экен. Уктаганды жакшы көрөт. Анан бул алы кеттик уйкудан тургусу келбейт экен. Мындай учурда бала айрыкча бул жаз айларында биздин жай үйүсүндө алган организмдеги запастар, витамин, микроэлементтер жазга карата кичине азайып калышы мүмкүн дагы. Бул кызга мен мамага сөз айтмакмын. Биринчиден бала мүмкүн ооруп аткандыр. Мүмкүн баягы подострое течение деп коебуз, акырын өтө катуу оорубай, акырын. Муну биз канын беришибиз керек баланын, жанагы глистыларга обследовать этиш керек баланын. Мүмкүн ошолордун айынан бала организмде отравление жүрүп атпайбы, уулануу жүрүп атат да. Ошон үчүн бул кызды биз эмчилик кыз келип атат. 5 жаштагы бала нормалдуу көрүнүш. Это бул нормалдуу көрүнүш эмес бул. Ошон үчүн биз биринчи айтар элем, жанагы яйцеглистерге эмне кылсын, изилдирсин, канды тапшырып көрөлү, микро жанагы гемоглобин мүмкүн кан азайып түшүп кеттиби. Мунун себеби эми анализ тапшыргандан кийин мамасы менен сүйлөшкөндө биз конкреттүү жооп бере аламын. Экинчи дагы суроо. 1 жаш 9 айда детинчектен чыккан накта сүт берем, ичи катып атат. Сүттөн башка финес берсем болобу дейт, нан сыяктуулардан. Сүттөн деле айырмасы жок го дейт бул нан менен уйдун сүтүнөн. Бала 1 жаштан 9 ай 2 жаш болуп калыптыр, эмчектен чыгыптыр. Сүт көрдүңбү, бала кечке сүт иче берип, ичи катып атат. Баланы 2 жаштагы уже бала кадимкидей тамак жеш керек. Сен жегенне тамактан ошол биз айтабыз го, 2 жаштагы балдарга 6 айдан баштап 8 группадагы продуктларды сөзсүз түрдө бериш керек балага. Ошонун ичинде, значит, жанагы акшактар, күрүч, кара күрүч, жүгөрү, дагы сулуу ошондорду күнүмдүк рационда балада ошол болуш керек. Экинчиден жашылча жемиштер. Жашылча жемиштерден да биз айрыкча бөлөт элек. Жашыл өңдүү, жана салат, капусталарыбыздын канча түрлөрү бар биздин, долтура түрлөрү бар. Ошону берсек болот. Анан эт, балыктын эти, уйдун эти, толуктун эти, жумуртка, суга бышырып, аларды сөзсүз жеш керек. Бул жаштагы бала биз бул группадагы 5тен кем эмес тамактын түрүн жеш керек. Бул крупалар, молочный жанагы айран, сүттөр, үчүнчүдөн жанагы биз жашылчаларды бөлүп атабыз, зеленый жанагы жашыл салат, анан капуста деп атат, оранжевый, кызгылт өңдөгү жашылчалар сөзсүз түрдө жеш керек. Ал жанагы ашкабак, сабиз, кызылча, ошолор. Анан биз күнүмдүк рационго дагы кошот элек жанагы семечкаларды. Жаңгак, семечкалардын түрлөрү көп, ошолордун да майдалап баланын тамагына кошуш керек. Анан жанагы жуулган май, суюк май, өсүмдүк май, сөзсүз түрдө ушуларды кошуп, сүт ичпесе балага ошол сүтүн айран кылып бериңиз деп айтат элем. Айран уйутуп бериңиз сүт бала ичпесе. Балам 1 жаш 9 ай анемия легкой степенинде диагноз койгон, 3 ай фермулек сироп ичти. Гемоглобин 100-гө көтөрүлдү, улантып ичиргиле дейт жатыр, бирок мен ичирбей жатам, запор болуп кыйналып жатам. Ичи жумшап жеңилдей баштады, тамакты жакшы жейт, бирок эт жебейт, салмагы 12 килограмм, бою 82 сантиметр. Өзүмдө анемия болуп турган. Бул үйнүлөнүн атасы болсо керек деп ойлойм менчи. Ошо энесин дагы, баласын дагы атасы тамактандырыш керек, караш керек. Эмне үчүн кан аз болуп атат? Ошол эле биз айтып коебуз, элементарно айтып атпайбызбы, биз күнүмдүк рационубузда баягы пирамида, правильно туура тамактануу пирамидасы бар эмеспи? Ошону күндө биз рационду колдонушубуз керек. Ошо апасы дагы апасынан балага өткөн бул жерде. Апасы толук кандуу тамак жебегендиктен мына эми кичинекей баласы дагы ошону менен ооруп атат.
Бул жерде жалгыз эле апасы күнөөлүү эмес, бул жерде үй бүлө башчысы күнөөлүү. Башка сөз, эгерде атасы ошо эт алып келип берип атса, уйдун эти, боортан да, балык алып келип берип атса, анан күрүч, кара күрүчтөн анан жашылча жемиштер, жанагы биз айткан капуста, салата, ашкабак, жана кызылча деп атабыз, сабиз деп атабыз. Ошонун баарын атасы алып келип берип жеп атышса, анан ошондо да каны аз болсо, анда биз эме кылышыбыз керек. Анда мүмкүн ичегиси жакшы иштебейт баланын. Мүмкүн бир ооруп антибиотик алган кичине организмдеги микрофлораны биз өлтүрүп койгонбуз. Анда дагы жеген тамак ашы, ошо витаминдер, микроэлементтер дагы жетчү жерге жетпейт ошондо дагы. Фермулекте эмне кылат? Фермулекти биздин эме боюнча, протокол боюнча 3 ай ичиш керек. Ичиш керек, токтотпой иче бериш керек. Ичи катканы калып Ичи каткан, эгерде мамасы мен айткан жогорку жок эле дегенде 5 группа дагы тамак жешиш керек. Аксактар, эт, тоок, балык, ошолорду, молочный, жанагы айран сайран сүттөрдү, жана эме деп атабыз, семечка деп атабыз, жаңгак деп атабыз. Ошонун баарын жесе, мен ойлойм, балада эч кандай проблема болбош керек. Анемияда кара чай ичкен болбойт дейт, эмнеге? Анемияда болбойт. Андан көрө жөн суу ичкен жакшы. Себеби дегенде биз жеген тамак аш, ошо эттүү тамак жесек да, биз жер жемиш жесек да, жакшы ичинде жел эмеси бар, мисалы үчүн темири бар. Анан сүт, чайды ичкенде чайдын курамындагы танин деген зат, анан биздин жеген тамактын составында темир экөө кошулганда татаал мындай курам пайда болот дагы, ал сиңбейт организмге. Ошол боюнча чыгып кетет. Ошол үчүн эме зыйынтык бербейт ошон үчүн. Эч жерде балага мынжет түшүп кетиптир, тердейт, тамак ичпейт, арык, купку кандай витаминдерди берсек болот? Мен айтат элем, витаминдерден мурда аптекага сөз эле чуркабай ойлонуп көрөлүчү. Эмне үчүн биз бала купку, эмне үчүн аппетит ичпейт, эмне үчүн тамак жебейт? Аптекага чуркаш акчаң болсо, ал оңой эле барып сатып жеп коюш. Биздин кептин баары биздин жалкоолугубузда. Ошол эле атасын айтат элем, апасын айтат элем. Биринчиден балага эме керек, таза аба керек. Ошо баланы эшикке алып чыккыла, эшикте жүргүлө көбүрөөк, таза аба бар жерде, парктарда болобу, эл көп эмес, жанагындай завод, фабриканын жанында ойнобогула, а эми таза аба бар жерде алып чыгып, бала менен атасы менен кошо ойносун, чуркасын, таза абада көбүрөөк жүргүлө. Анан экинчиден баланы туура тамактандырыш керек. Бала тамак жебейт дейсиң, балага ошо жей турган жагымдуу тамак жасап, бала менен кошо керек. Балага туура эле, балага жакшы өзүң кошо жашарсың ошо тамакты. Кошо сен да кошо жегин ошо бала менен отуруп жанында. Жакшынан каралып, баягы жашылча жемиштерден кошуп, ошол эле мездерден кошуп, балага бир сүрөт жасап, ошо боткостун үстүндө кызылча, сабизтерден, тилерден мындай көркөмдүү кылып ошо жеген тамагынчы балага дагы жөн эле окуп койгон эле болбойт. Анан балага күндө түрдүү тамак бериш керек. Бир түрдүү тамак берсең, чоң киши да тажайт андан. Күндө жаңы тамак, жаңы бала жебеген бир ойлоп таап балага тамактандырыш керек. Иммунитет көтөрүү витаминдери аптекада пайдасы барбы? Мен айтайын дедим эле, биринчиден кандай иммунитет жөнүндө, биринчиден иммунитетти көтөрөм десеңер, менин кеңешим врачтык катары. Биз жашообуздун мүнөзүн өзгөртүшүбүз керек. Мен жогоруда айткандай, ал үйдө эле отура бербей, диванда эле телевизор көрүп, балага телефон берип коюп эле отура бербей, чыккыла эшикке. Мына жаз келип калды, эшикке чыккыла, эшик көбүрөөк, таза абасы бар жерге. Айтып атпайм, жанагындай завод, фабрикалар турган жерде эмес, таза парк, таза жашылча бактар көп жерге барып, ойногула бала менен, көбүрөөк жүргүлө бала менен. Анан түрдөп тамак бергиле.
балага туура мамиле кылгыла, мээримдүү мамиле кылгыла, кошо ойногула, кошо жасап тамакты кошо жегиле деп айтат элем. Аптекага барып жанагы витаминди алып бергенден көрө мен айтат элем, алардан эч кандай жыйынтык болбойт. Андан алардан аптекалардагы дарылардан жыйынтык болбойт. Эгерде сен биякта туура тамак бербесең, ошол күндүк тамакты, окшош тамакты бере берсең, эт бербесең, жашылча жемиш бербесең, жанагындай капусталарды тыгып атам, ашкабак кызылчаларды бербесең, эт бербесең, эч кандай витаминден өзгөрүү болбойт. Башка жумуш бизде бар педиатрлардын арасында 6 айдан баштап биз балага кошумча витаминдерди биз мурда сапплементация жасачубуз витамин А менен, анан гүл азык деген менен. Азыр гүл азык деле бар магазин аптекаларда, алып кошуп 6 айдан 3 жашка чейин бере берсеңер болот. Гүл азык деле бул кошумча. Ошондой гана 6 айдан кийинки бала өсүп атат, организми скелет өсүп атат, мээси өсүп атат, өпкө боор жүрөгү өсүп атат, бала отурат, талпынат, басат. Ошон үчүн кошумча жанагындай сапплементация бала керек. Сен кальцийин бергенге кандай карайсыз? Ал кальцийдин баары жалгыздап ичпей, мындай витаминдер жалгыздап ичпей, иче турган болсоңор, биздин организм жалаң эле кальцийден турбайт да. Ошон үчүн ал аздык кылат баары бир ичкен учурда дагы. Ичсек биз толук түрдүү, толук кандуу поливитаминдик концентраттарды ичишибиз керек. Балдарым аябай слабый, оорубат, жугат, кичине суу ичип койсо сразу жөтөлүп баштайт. Кандай витаминдерди сунуш кылат элеңиз? Тиштери жакшы бекем болуу үчүн эмне кылуу керек? Так, мен айттым, бул иммунитетти биз кантип көтөрөбүз? Мисалы, биз балдарга көбүнчө эле тыю жасайбыз. Муздак суу ичпе, мороз жегенге болбойт, жылаңайлап жүрбө, муну кармаба, стерильный кармагыбыз келет да, балдардын стерильный карма биздики андай болбойт, ал туура эмес. Ошол эле балага комнатный температурадагы суу ичиш керек, мороженое жеш керек бала, ошол эле жерди тырмап бала ойнош керек. Андан кийин личный гигиенага үйрөтүп баланы эме кылышыбыз керек. Эшиктен келгенде колду жууп, тазалап, туалет тараткандан келгенден кийин, тамак жеринин алдында, оюнчуктарын обработка жасап, ошол жакка көбүрөөк үйрөтүп, анан ангинасы бат-баттан кармап турат, эмне жардам берет ангинага? Ангинага биринчиден бала жогоруда айткандай көбүрөөк таза абада болгула, тамакты күчөтүш керек. Тамакты, витаминди, микроэлементтүү, макроэлементтүү тамак айтып атпаймынбы, күнүмдүк баланын жеген рационунда жана 5 группадан аз тамак азык болуш керек да. Ал жанагы акшактар, күрүч, кара күрүч, сулуу, жүгөрү деп атабыз. Анан белки деп коебуз, бул эт, уйдун эти, балык, тоок, жумуртка, жана бабы деп коебуз, фасоль, эмелер сөзсүз түрдө болуш керек. Анан молочный кислый тамак аз, сүт, айран сөзсүз түрдө болуш керек. Анан баягы жашылчалар сөзсүз түрдө. Жашылчаларын да биз басымдуулук кылыш керек. Жашыл өңү, капуста, зеленый салат деп атабыз, жанагы спинат деп атабыз, брокколилер деп атабыз. Анан жана кызыл, жашыл өңдөгү жашылчаларга да көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Ал ашкабак, сабиз, кызылча, күнүмдүк рационду бала жеш керек. Күнүмдүк. Бүгүн жеп коюп эртең андай болбойт. Анан күнүмдүк окшош тамак бербеш керек балага. Анан семечкалар, жаңгактар, май, сливочный май жоксо. Бул жакта да суроо түшүп атат. 4 айлык кызым
4 айдан ашты, эмнеге башы тердей берет, иммунитети слабыйбы дейт. 4 айлык бала эгерде эмчек эмип аткан болсо, энесинин эмчеги жетиштүү болсо, сүтү, мисалы үчүн, анан бизге айтып коебуз педиатрлар, балдарга эмне керек бул жашта 4 айлык балага, туура тамактаныш керек. Значит, бала 4 айда эмчек, только жалаң эмчектин гана сүтүн эмиш керек. Анан таза аба керек 4 айлык балага. Анан калың кийгизбеш керек баланы. Анан таза аба деп коебуз биз. Жакшы баланы караш керек. Уход, хороший уход. Үч эле нерсе керек 4 мындай кичкей балдаргачы, ымыркай балдарга 1 жашка чейин 3 эле нерсе керек. Туура тамактаныш керек, таза аба керек, анан жакшы баланы караш керек. Ал дегенде учурунда киринтип туруш керек, учурунда кийимдерин калың кийгизбей, мындай нормалдуу үйдүн температурасына карап кийинтиш керек, жакшы мамиле кылыш керек, бала менен сүйлөшүш керек, позитивный эмоция керек балага дагычы. Менин балам 4 жаш, бирок веси аз болуп жатат, өз ДЦП менен ооруйт. Баланын биринчиден бир салмагынын азына бул өзүнүн өзүнүн ДЦП оорусу баланын. Балдар, конечно, баягы өзүнүн ата эне туура тамактанганга, тамак бергенге аракет кылышат. Алар ушу бербеген тамактарды өздөрү ичпеген баланы ушу балага берейин дейт. Бирок булардын ашказан ичегилерин иштеси кичине башкачараак. Башка балдарга, соо балдарга салыштырмалуу. Ошон үчүн бул балдарды ошол эле режимде айтам, күнүмдүк ошол рациондо эмне керек болсо баарын бергенге аракет кылгыла. Кызым түнкүсүн жөтө эле 8 айлык дары жардам бербей жатат. Мүмкүн бул кызыларда бир үйдө кармаган буюмдарга аллергия бардыр. Мышык болобу, ит болобу, жанагы всякий килемдер болобу, дорожкаларыбыз болобу, атыр самындар болобу, кийим кечилерин жуйсуңар ар кандай самындар менен. Мүмкүн ошого дагы аллергия болуп жөтөлүп аткандыр бала. Саматбай, мен балама кандын дарысын берсем эле кусуп ичпейт. Кандай кылам? Бореки балдардын көрдүңөрбү, биз ушул деңгээлге чейин түшүрүп коебуз да, учурунда нормалдуу тамак бербей балага кан жанагы темирлер түшүп кетет, башка витаминдер дагы нормадан түшүп кетет. Түшүп кеткенде эле бизде уже балада денесинде уже типа токсикоз окшогон эме жүрө баштайт да. Ошол элементтин, темирдин жетишпегендигинен балада уже тескери реакция жүрө баштайт. Көрдүңбү, бул жерде бала кушуп атат. Эми бул жерде айтат элем, дозасын азайтсын. Мурда ошо дозанын жарым дозасына өтсүн дагы, акырындан кайра уланта берсе болот. Менин кызым 1,5 жашта, жөтөлү деле жок, чүчкүргөн деле жок, болгон температура болуп, эки тамагына ак ысык сыяктуу ыйлакчы чыгыптыр. Буга чейин муздак ысык деле иче берчү, биринчи жолу болуп атат. Бул эмне, анемиянын башталышыбы? Үй шартында эмне кылыш керек? Оозуна бирдемелер чыгып турбу, бул бизде стоматит деп коет эмеспизби? Муну жанагы слизистый кабинетке барып көрсөтүп көрүш керек. Стоматологияда слизистый ооз көмдөйүн карай турган бизде адистер отурат, ошого көрсөтүп көрсүн. Бала канча жашта? Ал мүмкүн оозуна азыр бардыгын сала турган учур баланынчы. Ошол оюнчуктарын жууп, жанагындай растворлор менен арчып, тазалап, анан баланын да биз баланын өзүнүн колубузду жууганды жуйбуз, баланын колун жууганды унутуп калат экенбиз. Баланын да колун жууш керек. Анан ошол кирден ооруп атат го, бирдемени жагымсыз оозуна бирдеме салып алды баланын. Же башка себеби болсо, ошол адис көрүп бериш керек. Ким деген адиске барат? Слизистый кабинетте отурушат. Слизистый кабинетке барса эле ошол стоматологдордун врачтар ошолордун атайын бөлүнгөн слизистый кабинет деген болот. Многие врачи почему-то сейчас прописывают железо до 2 лет. Хотела спросить, зачем, если у ребенка нормальный гемоглобин? Это профилактической целью выписываем. От 6 до 2 лет, потому что, который мы кормим ребенка, да, оно не обеспечивает организма железом. Поэтому мы рекомендуем до 2 лет. Это профилактическое мероприятие.
Самарскы менин балам 8 ай болот, 20-сында анализ крови тапшырсак, мала крови деп чыкты, 97 экен гемоглобин. Кантип көтөрсө кайда айткансыз уже, э? 8 ай болот, 110 болду, фермулек берип жатам, кантип көтөрсөм болот. Балам 30 неделяда төрөлгөн, иммунитет аябай слабый, каны да аз, 102 экен, кантип көтөрөм? Кантип көтөрөм? Чек керек, өзү мамасын өзүн көтөрөбүз биринчиден. Мамасы тамактанабы же витамин ичет? Мамасы железо ичет. Бизде бар эмеспи, 2 жашка чейин мамалар боюнда чейин эле иче башташкан, 2 жашка чейин дагы ичет мамалар. Аны токтотуп коюшса керек да мамасычы. Ошону токтотпош керек. Биз эмизге учурунда 2 жашка чейин сөзсүз түрдө бериш керек. Андан кийин эгер денеси дагы төлөй турган болсо, бизде жанагы темир менен фолиевый кислотаны дагы улантыш керек. Мен балам 3 балам тең ветрянка болушту. Ветрянкадан кийин аябай иммунитет түшөт деген чынбы? Иммунитет аябай түшпөйт бул учурда, бирок сиз балага организмине мындай жардам берип коюш керек. Себеби дегенде болгон организмдеги защитный фактордун баары ошол ветрянка менен күрөшкөнгө кетип калды. Эми эчтеке эмес, мунун баары батирлик калыбына келет. Ошондой эле таза абага алып чыгып баланы туура тамактандырып, рационалдуу тамакты улантыш керек. Күнүмдүк жана айтып кеткендей, күнүмдүк рационунда акшактар, эт, май, жана жашылча жемиштер, жашыл жемиштер баса белгилейбиз. Жана сары, кызыл өңдөгүлгөн, анан жашыл капуста, жана брокколи, шпинат деп атабыз. Ашкабак деп атабыз, кызылча, сайыз, ошол өңдөргө көбүрөөк көңүл бурушубуз керек бизчи. Кызымдын мурду тез канайт, эмнеден каны аздан эмеси? Каны аздан эмес, бул бизде лор деген адисибиз бар. Ошол баягы мурдун ичинде чыйкалыкты көрүш керек биринчиден. Мүмкүн кээ бирлердики баягы тамырлары үстүртөн жайгашат дагы, анан кичине тийип койсо, мурдун чукуп койсо, бала канап кетиши мүмкүн. Же болбосо айтат, жанагы биз кан берип көрсө болот, баланы специалист эмеге адиске кирип чыгыш керек баары бир. Мен кызым 6 жашта иммунитети слабый болгондуктан грипп болгондо оозуна дайым стоматит чыгып кетет. Эмне кылсам болот? Биз жогоруда айттык, эгерде ОРВИ деген респираторный вирустный инфекциялар бар бизде. Эгерде бала 7-8 жолу оорусса, это бул бизде нормальный явление деп эсептейбиз. Эгерде ошол бала 3-5 күн ичинде сакайып кетсе, это нормально считается, эсептейбиз да. Себеби дегенде, значит, баланын организминде иммунитет бар, он күрөшүп атат, батыл айыгып калды. Башка жумуш, эгерде ошол инфекция менен баягы узакка созулуп оорусса, анан ага да кошулат башка осложнение деп коебуз. Мурдунан гайморит, кулагынан атит, бөйрөктөрүнө түшүп кетет, инфекция. Ошолор более бизде эмерээк, коркунучтуураак. Анан кошумча оозуна баланын ооз эмеси, көңдөйү аябай эме келет да, нежный келет да. Анан айтат, баягы ачуу тамак жеп койсо, туздуу тамак жеп койсо деле, же бирдеме карандаш салып алдыбы оозуна, же кагаз бирдеме салып алдыбы, бир кол менен кармап койдубу, араң турган организми ал ошол инфекцияга эме берет дагы. Анан өзүнүн жолдору бар, анан чайкаш керек, колун керек, оюнчуктарын обработка кылыш керек. Ошол керек. Анан баягы пиабразный кылып, аны ачуу кылбай, тузун калемпир бербей, ошону бул жерде апасы мүмкүн туура эмес тамак берип койдубу. Ооруп атканда биз канча айтабыз, даже ОРВИ менен ооруганда деле ысык бербей, тумуздак берип, азаздан, бат-баттан берип тур дейбиз. Эгер ангинасы көбүрөөк болсо, уже чайкай башташ керек, тамагы алдын алып чайкап. Ошо мама, бул жерде көпчүлүгү мамаларыбыз баланын эмесине карабайт да, бул ачуу өзү жеген тамактын калемпирин кошосуң, бирдемесин кошосуң, туз ачуу болот, же болбосо көрүнгөн биз фанты, колаларды беребиз. Ошонун баары эле ооз көңдөйгө таасир берет. Балама диагноз чыгат, синофлан сүргөсөм болот. Так, синофландан мурун биринчиден эмне үчүн чыгып атат?
ошонун себебин издеп көрүш керек. Эмне үчүн чыгып атат? Балага башка тамак берип койдубу, баланын организминде жашына жараша эмеси, же болбосо кийимдери синтетика кийинбей, же туура эмес самын менен жууп койду баланын, же мамасы, апасы туура эмес бир балага аллергия чакыра турган мүмкүн тамак азыктарын жеп койду. Ошону карап чыгыш керек тамагынан. Баланын чачы суюк болсо кандай витаминдерди берүү керек? Так, суюк баланы туура тамактандырыш керек бул жерде. Туура тамактандырыш керек бул жерде. Бала рахит деген, ити деген оору менен оорубаш керек бала. Оорубаш үчүн баланы 6 айынан баштап туура тамактандырыш керек. Айтпайбыз биз күндө боткаларды беришибиз керек, жашыл жемиштердин пюрешкасын беришибиз керек, жер жемиштер перекус деп коебуз. Анан 7 айдан баштап жанагы эт беришибиз керек, боор беришибиз керек. Эгерде бала ушул баардыгын туура алып атса, азыктарды бала тертебейт. Анан өтө баягы кийингендин гигиенасына карап коюш керек. Калың кийинип атат, үшүп атат, андай кылбаш керек. Өзү ысык кармабаш керек бала. Бөлмөдөгү аба таза болуш керек, кургак болуш керек. Өтө ынымдуу эмес. Балам 3-7 ай гемоглобин 98 ферм менен ичип жатабыз. Кальций бул жашта канча болуш керек норма? Так, бул жерде кальций тапшырып, эгер анализ тапшырам десе, кальцийни деле ошо железага да кошо тапшырыш керек. Булар айтып атпайм, жалгыздап жүрбөйт да. Биз кальцийди карап эле, железаны карабай коюшубуз керекпи, цинкти карабай коюшубуз керекпи? Организмде эң керектүү 50-100 минерал витаминдерди алышы керек болсо, эң керектүүсү 50-дөй. Ошонун баарын биз бирден тапшыра беришибиз керек, ар бирине эле анализ. Ал туура эмес ал. Синафлан мазь гормональный деп айтышат. Эмне үчүн педиатрлар балага аллергия же диатез болсо синафлан жазып берет? Аны жазып берген бала эме го, баягы ыйлайт, кычышат алчы, анан баягы уйкусун бузат, ал кычышып атса денеси. Андан көрө биз ошо себебин издеп көргөлө. Эмне үчүн ошого чейин жеткирди апасы? Эмне үчүн бетине чыгарганга чейин туура эмес тамак жеп, же балага туура эмес тамак берип, ошого эмне үчүн жеткирди? Ошону карап чыгыш керек. Синафлан бул гормональный, ооба, анан баягы баланы денесин тынч алсын деп. Бала ыйлап турса, кычышып атса денеси, ачышып атса же болбосо, кантип жазып бербей коесуң бир жагынан? Жаш баланын башында кисте болушу мүмкүн. Мүмкүн. 1 жаштагы баламдын гемоглобини 106 болгон, педиатр фермлек жазып берди. Ичсек кайра ичи катып атат. Норма канча болуш керек? Эми 110дон жогору болуш керек гемоглобин эмеси нормасы. Ичи каткан себеби айтып атпайм, балага окшош односторонний тамак бербеш керек да. Кайталанып, күнүмдүк рационунда баланын күнүмдүгүндө биз жогоруда айткандай крупалар, акшактар, күрүч, кара күрүч, сулуу, жүгөрү деп атабыз, эт, балыктын, уйдун, жумуртка деп атабыз, алар жеш керек бала. Айран, сүт ичиш керек бала. Жашылчаларды жана кайра бөлүп атабыз. Именно жана ашкабак, кызыл сары өңдүү, ашкабак, сабизи, жашыл капусталарды айтып атабыз. Биз көбүрөөк ошолорго көңүл бурушубуз керекпиз. Картошкадан мурда дагы, картошка макул. Жанагы семечкаларды да, жаңгактарды майдалап рационунда кошуш керек. Майларды. Кызыма 9 ай болду, гемоглобин 109 экен. Бул норма элеби же? 109 биз мындай преданемическое состояние деп айтып коет элек, мынучу. Эгерде ушул боюнча эле 109 экен деп эле эчтеке бербей эле, эчтеке баягы тамак ашын баягы пайдалуу азык заттар менен күчөтпөсө, эртең ысык келип атат, баланын аппетити дагы түшөт, бул 109дон дагы төмөн түшөт. Азырда кеч эмес, азыртадан баштап айтып атпайм, баланы көбүрөөк таза абага алып чыккыла, көбүрөөк болгула таза абада, ойногула, телефондо отургузбагыла, телевизордо отургузбагыла, эшикке мына күн жылып чыккыла, эшикке түрүлөп тамак, күнүмдүк рациону күнү окшобош керек баланын. Этке, боор, ошолорду көбүрөөк бериш керек балага.
иммунитетти бекемдөө үчүн ар түрдүү сироптор бар, ошолорду колдонууга кандай карайсыз? Мен айтат элем, кеңеш берет элем иммунитет боюнчачы. Кандай жол менен биз биринчи кеңешим, биз өзүбүздүн жашообуздун мүнөзүн өзгөртүшүбүз керек. Күнүмдүк здоровый образ деп коебузго, ошол мүнөздү өзгөртүшүбүз керек. Ал эмне деген? Папа аталарыбыз, мамаларыбыз үйдө отура бербей, эшикке чыккыла, таза абага чыккыла, бала менен чогуу ойногула эшикке чыгып, футбол тепкиле, башка оюндарга, таза абага көбүрөөк алып чыккыла баланы. Анан көбүрөөк позитивный эмоция бергиле, эркелеткиле баланы, мээримдүү тарбиялагыла баланы. Таза аба, таза мындай эмоция, туура тамактандуу. Балага түрдүк, күнүмдүгү күнгө окшобогон тамак азыктарды бериш керек балага. Экинчиден, аптекадагы ар кандай эмелер, ал сиздин балаңыз организмге жагабы, жакпайбы, алардан эч кандай эффект жок деп эле айтам мен ачык эле. Эже, менин кызыма 20 күн болду, эмгеге кыймылдабай эле байкап көрсөм кандай кылам болот? Алдын ала рахмат. Сиз биринчиден бир айга чейин участковый педиатр, медсестра келиш керек, өз түрдө көрүш керек, ошого көрсөткүлө эмгегинин акыбалын. Анан экинчиден главный баягы эмизип атасыңарбы, киринтип атасыңарбы? Анан өзүңүздү дем алгыла, эс алгыла, сүтүңөр жоголуп кетпесин аракет кылып, тамакты нормально жеп, рационалдуу жеп келе деп айтат элем мен энелерге дагы. Баланын ичи катканда эмне кылыш керек? Биринчиден себебин издеш керек. Эмне үчүн катып атат, эмне үчүн катып атат? Себеби. Мүмкүн апасы бала күнүмдүк жейчү тамагын бере албай жатат. Ошол гречкадан, биз кара күрүч дейбиз, же ошол сулуу дейбиз, же болбосо жана күрүчтү же жүгөрү дейбиз, ошолордун болупка жасап берип атабы балага? Нормасын бала ичип атабы ошондой 200 грамм, 300 грамм, 850 нормасын ичип атабы? Жашылча, капустадан, брокколиден, зеленый салаттарды майдалап, сорпо ширеңге кошуп берип атабы? Анан жанагы кисломолочный, сүт, айран ичип атабы бала? Май жеп атабы бала? Семечки жанагы жашылча жемиштерди жеп атабы бала? Ошону карап чыгыш керек. Себебин издегиле. Себеби баланын эмеси жүрүм туруму жакшы, эшикке чыгарып атасыңар, чуркатып атасыңар, секирип атасыңар, же телефонго отургузуп койдуңар. Ушунун баарын себебин издеш керек. Анан барып ошол себепти биз жок кылышыбыз керек. Кызымдын мурду куюла берет, кээде грипп жок, температура жок эле. Эмне кылсам болот? Башына сөзсүз шапка кийгизип жүрүш керекпи? 1 жаш 7 ай болду. Мурдуна суу куйулганы баягы бала жылуу жерден баягы муздак абага чыга койгондо биздин жел кабыкчалардагы мурдун ичиндеги алар дагы эме берет да, реакция берет да. Анан баланы мындай учурда мен айтат элем, баягы резко эле баягы капустаны чыгара койбой эшикке. Биринчи үйдөгү температуранын кичине мейлимдетиш керек. Эшиктеги температурага окшотуп кичине да, өтө эле ысык кармабай да, өтө эле мынтип тумчулабай баланы. Акырын үйрөтүп, бала кышында да чыгыш керек эшикке ойногонго. 4 айлык балам жөтөлүп жатат, эмне берсем болот? 4 айлык балага эмне кылып жөтөлтүп алдың, ошону сурайын дедим эле. Киринткенде сууңуздак беле, үйдө температурамыздак беле, же төрдөп туруп баланы чечиндиңби, эмне үчүн жөтөлүп калды? 4 айлык баланын иммунитети жакшы деп эле айтат элем бул жашта. Бала иммунитети биринчи ууз сүтүнөн эле алды бала. Ууз сүтүнөн эле алды, иммунитети жакшы болуш керек баланын азырчы. Бул өзүң бир айтып атпаймынбы, же 1,5 оорукчан адам келип же жуктуруп кеттиби вирустун инфекцияны, же өзү ооруду, же сырттан келип, биз жакшы көрөбүз балдар басак алып өпкөндү, андай кылбаш керек. Таз эме киринткенде жылуу суу нормалдуу болуш керек.
кийимдери дагы тердетпей кийиниш керек. Анан баланы салкын кармаш керек. 6 айдан ашкандан кийин кандай кошумча тамактарды берсе болот дагы жооп бердиңиз окшойт. Кошумчада пост жазабыз ушул туурасында. Саламатсызбы, менин кызым 5 жашта, бетине, колуна точка ысык сыяктуу неме чыгып атат, карттанып, жок болуп кетет, кайра чыгат. Не кылсам болот? Буттарына дагы бар. Биринчиден айтат элем, бизде тери оорулары боюнча адис бар. Ошого сөз кирип чыгышсын. Биринчиден. Экинчиден баланын мүмкүн жана курт болгондо дагы ошондой чыгат демегечи. Анан экинчиден аллергиядыр мүмкүн. Бирдемеге бийими туура эмес болуп калды. Жеп аткан тамагынан аллергия чакырчу. Үйүндө өмүшүк барбы, килемдер барбы, синтетикалык кандай жанагы самын сумундар, ошонун баары. Биринчи айтат элем, мен ошол тери ооруларына адисти кирип чыгыш керек. Дерматологко барыш керек. Дерматологко барып чыгыш керек. Вакцина тууралуу айтып берсеңиздер. Вакцина Пакистандан келет деп угуп жатабыз. Мурда Украинадан келчү экен. Балага зыяны жокпу? Зыяны жок үчүн биздикилер коллегиялы муну чечишкен. Ошон үчүн алып атышат балдар. Коркунучу жок. Мага жооп берип койгулачы, балам 11 айлык, ичи ката берет, кандай кылсам болот? Ичи каткан себебин издейли деп атат. Мен биринчиден эмне үчүн катып атат? Себеби бар да. Бала нормальный тамак жеген бала эртең менен кечинде 2-3 маал жөн ичип бериш керек балачы. Анан баланын рационун карап көрүш керек. Эмчек эмген бала бул айда, бул жаш 9 айбы, 9 айда уже бизде 2 прикорм деп коебуз, кошумча тамак. Бул бир ботка болсо, экинчи жанагы овощной пюрешки, там супчики да. Анан ичин жумшарткан жанагындай алма бирдемелер берет эмеспи? Жок, биз баланын рационун карап чыгыш керек. Эгерде бала эмчектен тышкары эртең менен тургандан кийин жанагы кашалар деп коебуз, жеп атса, ошону клетчатка алып атса бала, ошо гречневый кара күрүч дейбиз, овсяный жана күрүчтүкүн, күрүчтү ич качаткан балага мен айтпайт элем, анан башкаларында жүгөрү ошолорду жеп атса бала, өзүнүн нормасын 150-170 грамм жеп атса, анан биз баягы 50 грамм берип коелу бала жеп атат баарын дегенге болбойт. Андан кийинки экинчи кошумча тамак бул жанагы овощной пюрешки деп атабыз, биз айтып өткөндөй капуста, там ашкабагыбыз бар, сабизибиз бар, брокколилерибиз бар, капустанын түрлөрү бар. Ошолорду дагы бала эт алып атса, буур жеп атса, ошонун баарын толук кандуу алып аткан балада бизде проблема болбош керек. Энеси жанагы айран, сүттөрдү биз 1 жаштан кийин деп атабыз. Эгерде ошолорду бала толук кандуу алып аткан болсо, өзүнүн көлөмүндө, анда бизде проблема болбош керек эле. Мен балам 5 айлык, эмизем, бирок курсагы тойбойбу, ыйлайт. Оозуна бир нерсе салсам жейм деп талпына берет. Кошумча тамак бере берсем болобу? Аны педиатрга барып, салмагын тарткыла, 1 айда канча кошумча салмак кошту, бою канча өстү, эми биз жалаң эмчек менен келаткан баланы биз 6 айга чейин эмискиле деп айтабыз. 6 айдан кийин акырындан, биринчи ай, конечно, жанагы акырындан чай кашыктан баштап отуруп, биз 7-чи айда уже толук кандуу жанагы кошумча тамактарды бере баштайбыз. 1-чи айы, 7-чи айы баягы эле биз адаптацияга кетет да. Атадан суроо келип түшүп атат. 3 айлык баланын каны аз болсо, эмне кылса болот? 3 айлык баланын энеси бар болуш керек, ошо энесинде каны аз. Энесинин каны, энесинин биринчиден сүтү аркылуу барат, энеси жеген тамактын баары, витаминдер, микроэлементтердин баары энеси сүт аркылуу барат. Биринчиден энесин жакшылап тамак бериш керек энесине. Толук кандуу ошо эне тамак жеш керек. Толук кандуу. Анан гемоглобин текшерип көрүш керек. Таптакыр аз болсо, энесинде, баласында дарыланга туура келет. 1 жаш 2 айлык баланын гемоглобини 92 эмне кылса болот? Аппетити жок, тамакты ыйлап жейт, эмчектен чыгарса болобу? Эмчектен чыгарбаш керек. Эмчек азыркы учурда биз эмчекке 2 жашка чейин бергиле деп айтабыз.